Шуарта орун өзүмүнө баштасыңызды бензин болмок кырып ороздук. Сайтып андан мындан жыйнап терип киши күнү бою жүрүп газемеди сөндүрүп керек. А энди жылды өтөйүн осундай. Эми шаундык арине орунган жанага жанганына байланыштуу гектарына байланыштуу болуп кийин баа кетип калат. Былтыр мисалга баштыкта шакта жанды ой. Ойгондо ким ондо келип жанды. Алар канчама шөптөр жанып кетти, канчама жанага шабатын шабындыктар жанып кетти.